Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү. Алай району, Күнчү айылында турабыз, туугандар. Бул чыгарылышта сиздерге бир жакшы эки аттын маалыматын беребиз. Эки аттын бири чоң ат чыгат, туугандар, кара акула деген аттын маалыматын айтабыз, ал экинчи номер болот, туугандар. Бул биринчи көк аттан баштайбыз. Экөө тең жаш аттар экен. Чыгарылышта маалыматты берсин, анда биз, туугандар, толук түрдө сурайлы, аттын кандай экенин, бааларын айтабыз. Биз менен чогуу туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы экен? Жакшы, ака. Аттардан экөө чыгат экен, а? Ой, экөө чыгат. Жакшы аттарбы? Жакшы ат, ака, жакшы. Чабылып жүргөн аттарбы? Камча бар. А, камча бар өздөрү. Баланын аттын эгасин деле мына жерде тааныйт Күлчөдө баары эле. Бир эки эле улакка барган аттар. Жок, тааныштары болсо, сураштырса деле болот. Жанчып чаптыбы, чаппадыбы депчи. Ошондо Эл мындай айтат. кыйналбаган аттар экен да? Жок, жакшы үйрөнө элек почти. А, жакшы үйрөнө элек. Экөө тең же мында? Экөө тең ошондо. Экөө тең. Жашы дагы бир экөө. Азыр онда мына көктөн баштай берели, а? Баштай берели. Бул көк ат канча жашта эми, жашынан айт? Жазга жаңасы биздин тилде. А, жаңасы болот. Жаңы. Эми төрткө толот экен да, жашы боюнча айтканда төрткө толот. А, бул аттар каяктан келген, Эрбол, айтсаң? Өзүбүздүн эле жылкылар, ака. Кыргыздын жылкылары. Аркысы бирок башка жактан келген. Карасы чоң. А, мына жайдары жылкы эле. Бул кыргыз эле жылкы. Кыргыз жылкы, караңыздар. Минилгенине азыр болуп турду, а? Ооба, минген адам деле билет сразу эле башкарганда. Ден соолугу жооппу анда? Ден соолугу жок. Ден соолугу жооп. Бою канча чыгат примерно, орто эсепте? 60 минус плюс да, мына ала. 60 минус плюс. Туяктары таптаза. Таптаза, ака. Азыр буларды кандай, чапканга мүмкүнчүлүк болобу же болбойбу? Мынасы болот, анасы туруп калды да, асылып эле турат. А, берки акула. Чоң асылып эле. Бери айда берчи, бери. Аттын бир жанынан көрсөтөлү, э. Баасы дагы эң сонун, жөндүү баага коюлат, достор. Азыр бул аттын баасын сурайбыз. Аттын үстүн, туяктарын бир жакындан көрсөтөлү. Токтоп турула. Мына, достор, көк ат. Үйүргө коюлган эмеспи, Эрбол? Үйүргө. Былтыр буну желеге ат жок болуп калып, пыштысында коюп жүрүп, бул 10 бээде жүргөн, ака. 10 бээге коюлган. Көп бээде жүргөн. Ат жок болуп калып, коюлуп кетти. Токтоттубу бээлерди? Бооздоп атат го баарын. Боозуп атабы? Мына, достор, такасы бар. Жооштугу кандай? Жегендери кандай? Жеши жакшы. Жеши жакшы, а? Мына аттын турушун силерге көрсөтүп коелу. Арка алды. Бир коюп койбойсуңарбы? Айдап койчу. А, мына жаңы гана мындай үйрөнүп, кудай кааласа дагы тарбияны бериш керек экен да бул, а? Тарбияны бериш керек. Бул баягы 100% гарантия чабылган деп айта албайбыз, ака. Өспүрүм, жаңы чапма ат да бул. Көргөндөр деле айтат, Максат деген баланыкы. Өзү бул булака кышта бир эки эле келет. Иши шаарда да. Баары эле тааныйт, ака. Ат үйдө жакшы багылып турат экен да. Ошондой. Бунун баасын канча коебуз? Бунун баасын, ака, 200 кеми бар, базар баасы. 200 000 сом кеми бар. Кеми бар, ака. Базар баасы, а? Мына, туугандар, эң сонун баа коюлду дегендер алдыда класстан басып кетсеңиздер болот. Бул биринчи номердеги ат болду, достор. Эми кийинки экинчи номердеги атка өтөбүз биз. Экинчи номерди көрсөтөлү. Акула деген аттын чоңу чыгат, капкара. Болду. Мына, туугандар, экинчи атка кезек келди. Бул чоң ат экен чындыгында. Азыр аттын мүнөзүн силерге айталы. Мүнөздөмөсүн мүнөздөп, бул аттын улакта жүргөн анча мынча видеолору бар экен, ошолорду да коюп койгонго мүмкүнчүлүктөр бар, аракет кылып коюп коебуз, туугандар. Эми чоң ат. Кайман аты акула экен, а, бунун? Акула, ака. Бул эми кандай үйрөтүлгөн? Буну пыштысынан бери мен үйрөттүм, ака, жайында. Өзүң үйрөттүң? Мен үйрөткөм. Жаңы мени үйрөттүң ошондо, а? Пыштысында, астында үйрөттүм. Чаап эле келем, өткөндө таш короодо улакта алып барып салдым бир эки. Салдың, кандай эми? Деле бар. Эми баягы мынандай андай деп баягы элдерге окшоп 100% эмес, бул үйрөтө турган ат, ака. А, жүрөгү мындай Көргөн эл айтсын, эл айтсын. Жүрөгү токпу? Ток, ака. Жүрөгү ток. Тура. Каккан жерге кире берет. Азыр заборго какса, нары өтүп кетет, ака. А, мына, достор. Заборго бир эки минут койгоңуздун жөн эле мындай катты какпаң, өтүп өтөм деп берет жинди. Ошо мындай эмеси жок. Кайтыш деген жок экен да. Кайтыш деген жок. Бою канча чыгат мунун? 70 эле деп коелу, бирок одон бир кем чыгышы мүмкүн. 70. Плюс минусу бар. Плюс минус бар. Кандай каны бар бул атта? Каны кандай? Бул ака эми Россиядан келген да бул. Бул өзү мына балага кымбат пулга келген бучу. Бирөөгө Жашында эле? Каратты, өзү чаппаган үчүн көргөндөр деле билет мына Күлчөнүн ичинде. Жок, мындай өзүң тарбиялапсың, тарбиясы, кудай кааласа, жакшы, мындай жардам бар атта. Бар, өтө жоош, жакшы. Жакшы. Чебикши. Дегендерине жакшы. Бош. Бери бастырчы, бери. Акула. Акуланын дени тазабы? Таптаза. Туяктарда эч кандай айып жокпу? Мен кое тур, күздө жакшы пулдайлы десем, эми же кароо болбосо, же чаппасам. Өзү ошто. Өзү ошто. Азыр дагы мага суранып, чыгарып берип кой деп, 2-3 күндөн бери ошентип атат. Эми насибинче, эми бул жага насип. Токтоп тур. Мына, достор, аттын туяктарын бир көрсөтүп коеюн, аттын көкүрөктөрү. Жана бирок келишкен ат экен. Кара туяк. Такага жоош, а? Өтө жоош. Такага жоош. Буттары таптаза мына. Бастырып кой. Эми, достор, бул чоң аттын, акуланын баасы канча болот? Мен сурайын, алдыда мен ошо ээсинин номерин жазып коем. Туугандар, байланышып, сүйлөшсөңүздөр болот. Бою чоң ат издегендер. Бул үйргө койбодуңарбы? Жок, коюла элек, ака. Үйргө коюла элек. Коюла элек. Эми бир баасын айтсаң. Баасын канча деп айт деди? Баасын өзү мен 10 деп коелу десем, ол акча керек, сатып берели, 8 эле деп өзү айтып атат экен. 8 дейт. Ооба, тайларды 10 деп атышат го. Бул, ака, үйрөтүп чаба турган ат. Мүчөсү келген адам деле эми. Кудай кааласа, Өздөрү. келечегин билет экенсиң да сен, а? Кудай кааласа, ака, жакшы. Мен кое тур күзгө чейин десем, эми каралбаса, мынантип жөн эле неме кылгандан көрө сатып берели деп. Бир айдап койчу. Дагы, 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 дагы. He. Камчы анча мынча сүйө бербейт окшойт бул, э? Камчы сүйө бербейт. Болду. 8000 доллар, достор, бул экинчи номердеги акула болду. Акуланын бир кабагын көрсөтүп коелучу. Атта кабак кандай экен? О. Үстү толо, а? Бир арасы. Мына көргөзүп коеюнчу. Болду. Андыктан, туугандар, номерге чалыңыздар. Алайдын аттары акула чыкты. Баалары, көз карашты жазасыздар. Соодаңарга береке болсун. Эрбол, Ооба, рахмат, ака. тынч болгула. Ооба, рахмат. Сизге да рахмат, ака.